Каныбек Исаков билим берүү жана илим министри болуп дайындалды. Тиешелүү жарлыкка кече өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кол койду. Эске сала кетсек, кече жогорку кеңештин депутаттары Каныбек Исаковтун талапкерлигин 107 добуш менен колдоп берген. Ысык-Көл облусунун Аксуу районунда жыл башынан бери эрте никеге туруу боюнча 7 учур катталды. Бул туурасында Ысык-Көл аялдар биримдиги эрте никеге турууга каршы уюштурган иш-чарада белгилүү болду. Алардын маалыматына караганда Ысык-Көл облусунун аймагында эрте никеге туруу фактысы жыл сайын өсүүдө. Ал эми Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча эрте никеге туруу фактысы облус боюнча Аксуу районунда көп катталууда. Андан кийинки орунда Түп району турат. Бул райондо жыл башынан бери 2 учур катталган. Номер 19-чу абактын кызматкерлери капустага жашырылган уюлдук телефон жана анын кубаттоочу куралын таап алышты. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Өмүр бою эркинен ажыратылган жаранга туугандары капустаны берүүгө аракет кылышкан. Факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынды. Сотко чейинки териштирүү башталды. Чүй облусундагы номер 16-чы абакта 3 адам оозун тигип алды. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Камактагылар колония жетекчилигинен аларды айып камерасына камоо тууралуу чечимине каршылык билдирип жатышат. 3 соттолуучу абактын ички тартибин бузган. Алар буга чейин дагы бир нече жолу тартипти бузууга барган. Ошого байланыштуу колония жетекчилигинин чечими менен 1 айга айып камерасына камалган. Бул чечимге каршы жана бизди сабап кыйнап жатат деп акыйкатчыга кайрылышкан. Акыйкатчы институтунун өкүлдөрү келип алар менен сүйлөшүп кеткен. Баары мыйзамдуу экендигин көзү менен көрүшкөн. Базар Коргон районунун Арстанбаб айылындагы Кадыржан Батыровко тиешелүү болгон эс алуу жайы УКМКга өткөрүлүп берилди. Бул тууралуу Азаттыкка элдик ишканасынын жетекчиси Алексей Апиев билдирди. Кадыржан Батыров 2010 жылы июнь окуясына күнөөлүү деп табылып, сыртынан өмүрүнүн акырына чейин эркинен ажыратылган. Андан соң 2011 жылы анын бардык мүлкү соттун чечими менен конфискацияланган. Койташта түзүлгөн кырдаалды иликтөө боюнча мамлекеттик комиссиянын кезектеги жыйыны өттү. Вице-премьер-министр комиссиянын төрагасы Жеңиш Разаков белгилегендей, буга чейин кабыл алынган чечимдердин алкагында 2 жумушчу топ түзүлүп, алардын курамы аныкталды. Жыйындын жүрүшүндө комиссиянын мүчөлөрү ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин жана улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Орозбек Укумбаевдин маалыматын угушту. Мамлекеттик комиссиянын кийинки жыйынына Жогорку кеңештин депутаты Асель Кодура Анова, коомдук ишмер Равшан Жээнбеков жана ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асанов чакырылган. Башына шыйпыр түшкөн жигит эс үчүн жоготту. Ысык-Көл облусунун Каракол шаарынын жана Аксуу районунун аймагында 10 сентябрда саат кечки 8:00 чамасында катуу шамал катталган. Анын кесепетинен бир катар үйлөрдүн чатырлары учуп, Аксуу району 10 миллион сомго чыгым тарткан. 2 адам жабыркап, бири жандандыруу бөлүмүнө жеткирилген. Район акими Акылбек Түкөбаевдин айтымында катуу шамал район аймагындагы 9 үйдүн чатырын учуруп, 50 соттук жердеги күнөөсүкананы жарактан чыгарган. Ошондой эле кирпич заводундагы чатыры учуп, анда иштеген 2 адамдын башына шыйпыр түшкөн. Бүгүн үй камагындагы саясатчылар Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун ишин сотто кайра кароо башталат. Жогорку сот 21 августта Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы министр экс-элчи Дүйшөнкул Чотоновдун ишин жаңачылган жагдайларга байланыштуу карап, мурдагы чечимдердин баарын жокко чыгарган. Иш райондук сотто кайра кароого жөнөтүлүп, жараян 12 сентябрга белгиленген. Анкара шаарында мекендештерине жасалма авиабилеттерди саткан кыргызстандык аял изделүүдө. Бул тууралуу Түркиядагы мигранттар билдиришкен. Маалыматка караганда ал аял 33 адамга жасалма билет саткан. Алдангандар укук коргоо органдарына кайрылып издөө жүрүүдө. Маалыматка караганда учурда ал Стамбул шаарында жашынып жүрөт. 33 адамдын чыгымы 7000 долларга бааланды. 16-21 сентябрь күндөрү Таласта улуттук көчмөндөр оюндары өтөт. Аталган иш-чаранын салтанаттуу ачылышы болбой тургандыгын Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Анда улуттук көчмөндөр оюндары дароо эле спорттук мелдештер менен башталат. Ага ылайык 16 сентябрда спорттук оюндар өтүп, 19 сентябрда маданий иш-чаралар орун алат.
Анда этно-шаарча, этно-базар, колонерчилер базары жана башка көптөгөн иш-чаралар Манас Ордо комплексинин аймагында өтөт. Жалал-Абад шаарындагы мушташка шектүүлөр кармалды. Бул туурасында облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Алар 9-сентябрда Барпы Сейил көчөсүндө жайгашкан түнкү клубтун жанынан 26 жаштагы жигитти уртокмок алышкан. Маалыматка караганда Сузак районунун тургундары кармалып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Ал эми жандандыруу бөлүмүнө түшкөн жаран эсине келели. Карабалта шаарында эркек адам өз өмүрүнө кол салды. Бүгүн болжол менен саат 9:00 чамасында Карабалта шаарынын тургуну Жайыл райондук аймактык ооруканасына ийне сайдырууга барган. 4-чү кабатта жайгашкан процедуралык кабинетке кирип, андан соң терезеден секирип каза болгон. Маалым болгондой, болжол менен 60 жаштагы адам үйүндө жалгыз жашачу. Медайын бейтапты жаткырып, ийненин системасын даярдоо үчүн кабинеттен чыгып кеткен учурда ал терезеден өз боюн таштаган. Суусамыр өрөөнүндө кар жаап койгондуктан токтогулдук малчыларды көчүрүп келүү аракеттери көрүлүп жатат. Бул туурасында бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 9-сентябрда аба ырайы бузулуп, кар калың жаагандыгына байланыштуу кичи суусамыр жайлоосунда 7 чабан мал жандыктары менен калып калган. Чабандарды көчүрүп келүү максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 4 куткаруучусу, ички иштер министрлигинин 1 кызматкери жана тез жардам кызматынан 1 кызматкер тартылып, 5 чабанды мал жандыктары менен аман эсен коопсуз жайга жеткиришкен. Чабандарды көчүрүү иш-чаралары бүгүн дагы улантылууда. Коопсуз шаар долбоорунун биринчи баскычынын алкагында адамдын жүзүн таануу функциясы менен 800 ашуун видео байкоо камералары орнотулду. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өзүнүн төрагалык алдында өткөн антикоррупциялык кеңештин жаңы курамындагы жыйынында билдирди. Анын айтымында Бишкекте аппараттык программалык комплекстер жайгашкан көчөт тилкелеринде жол кырсыктары 46% азайгандыгы байкалган. Тактап айтканда, өткөн жылы каттоого түшкөн 81 жол кырсыгына салыштырганда 43 учур катталган. Жол кырсыгынан жаракат алгандардын саны 51% төмөндөгөн. Жайыл районунда 5 миллион сом жана алтын зер буюмдарды уурдаган деген шек менен 2 жаран кармалды. Мындан тышкары бул кылмыш ишине катыштыгы бар делинген шектүүлөр аныкталды. Учурда сотко чейинки ачылган кылмыш иши улантылууда. Ушул жылдын 24 апрелинде Жайыл райондук ички иштер башкармалыгына Бөксө жол айылынын 60 жаштагы тургуну кайрылган. Арызданучу үйүнө кирип темир сейфин уурдап кеткен белгисиз жарандарга чара көрүүнү суранган. Сейфтин ичинде 5 миллион сом жана 12 миң долларды түзгөн зер буюмдар үйүнүн документтери болгон. Балыкчы шаарында 3 унаанын катышуусунда жол кырсыгы катталды. Бул маалыматты Балыкчы шаардык жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмү тастыктады. Жол кырсыгы кечээ кечки саат 8:30 чамасында Абдрахманов жана Токтосунов көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Балыкчы шаарынын тургуну Honda CRV үлгүсүндөгү унаасы менен батышты карай бара жатып, жолдо токтоп турган Балыкчы шаарынын тургунуна тийиштүү Honda Inspire унаасынын артынан келип сүзгөн. Андан соң каршы багыттагы Honda Stepwagon унаасына урунган. Жол кырсыгынын кесепетинен жаракат алгандар ооруканага жеткирилген. Бүгүн парламентте ар кандай маселелер саатында депутат Бактыбек Турусбеков Ысык Көл облусундагы туристтик сезон учурунда көп адам сууга чөгүп жана жол кырсыгынан каза болгондугун айтып, даярдык жакшы көрүлбөгөндүгүн билдирди. Жай мезгилинде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча жол кырсыгы 70, каза болгондор 24, жаракат алгандар 129 адам болгон. Ал эми сууга чөккөндөр 13 болгон, анын ичинен 2 аял, 3-үсү жаш өспүрүм. Ар бир пансионат өз билгенинде иштеп акчасын таап жатат. Бирок барган туристтердин коопсуздугуна жооп бербейт. Ал жактарда куткаруучулары же унаалары жок. Туристтик сезон учурунда 13 адам сууга чөктү деген бул расмий маалымат. Бирок чындыгында 40 жакын адам сууга чөккөн. Буга жоопкерчиликтүү өкүлчүлүк кылуу керек. Өкмөт ушул маселени карап чечип берсин деп билдирди Турусбеков. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын 1 май райондук бөлүмүнө арыз жазып, соттук иште өзүнө каршы көрсөтмө берген орусиялык ишкер Алексей Модинди билип туруп жалган айткандыгы үчүн жоопко тартууну талап кылды. Бул тууралуу Текебаевдин адвокаттарынын бири Чынара Жакупова билдирди. Адвокат факты кылмыштар менен жороктордун бирдиктүү реестрине катталгандыгын, тергөө иштери жүрүп жаткандыгын кошумчалады. Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотонов орусиялык
партиялык жарандан пара алды деген көрсөтмөнүн негизинде 2017 жылы эркинен ажыратылган болчу. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев Пекинде 2 күндүк расмий иш сапарынын алкагында кечээ Казак-Кытай ишкер кеңешинин 6-чы отурумуна катышты. Анда ал Кытайды көбүрөөк буудай сатып алууга чакырды. Астана Кытайга буудайдан сырткары мунай, газ жана темир тезек жөнөтөт. Расмий маалыматка караганда эки өлкөнүн ортосундагы соода жүгүртүүнүн көлөмү жылына 12 миллиард долларды түзөт. Кытайдын Казакстанга салган инвестициясы 20 миллиард долларга чамалайт. Массалык мушташтан алган жаракатынан улам 23 жаштагы Муслимбек Омонов каза тапты. Маркум аралаш мушташ боюнча мушкер, кикбокс боюнча Өзбекстандын 7 жолку, дүйнөнүн 1 жолку жана ММА боюнча Азия чемпиону болгон. Окуя 10 сентябрдан 11 сентябрга караган түнү Юнусабад районундагы кафелердин биринде болгон. Эки компания ортосунда чыр чыгып, жаштар маселени чечүү үчүн башка районго барып мушташышкан. Мушташка катышкан Муслимбек Омонов жана башка 3 бала денесинен жаракат алып ооруканага кайрылган. Дарыгерлердин аракетине карабай спортчу ооруканада каза тапты.